Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматту мусульман бир туганым, жараткан Аллага субханаху ва таалага бардык мактоолор болсун. Ал биздин жаратуучубуз, биздин бизге ырыскы берүүчүбүз, жакшылык жана жамандыктын ээси. Алла субханаху ва таала өтө мээримдүү жана ырайымдуу. Алланын саламы жана салаваттары пайгамбарлардын эң акыркысы, сүйкүмдүүсү, эң төрөсү Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга жана анын сахабаларына жана үй бүлөсүнө болсун. Урматтуу мусульман бир тууганым, Аллага шүгүрлөр болсун. 70 жылдык советтик доордун атеисттик идеологиясынан кийин Алла субханаху ва таала элибизге эгемендикти берди. Өзүнчө көз карандысыз мамлекет берди. Элибиз, журтубузду ата бабабыздан бери тутуп келген өзүнүн акыйкат ислам динине кайтарып, иманды туура жолго багыттаганына, мындайча айтканда, элибиздин жашоосуна иманын үйрөнүн себеп бергенине Аллага чексиз шүгүрчүлүктөр келтирели. Урматтуу мусульман бир тууганым, адамзат пендеси Алланын кулу болгондон кийин Аллага кулчулук кылып жашоо бул кыска өмүрдө бактылуулуктун жолу. Мына Аллага биз кулчулукту кылайлы, анткени биз Алланын кулубуз. Алла субханаху ва тааля сиз менен бизди жоктон бар кылып жараткан, биз Алланын кулдарыбыз. Аллага кулчулук кылып, Алланын өкүмдөрүн аткарып жашоо мына ушул бактылуулук. Элибиз журтубузду исламдан, имандан четтетүүдө 70 деген жылдык атеисттик идеологиянын таасири ушунчалык бизге тийген да. Ушунчалык катуу тийгендиктен, эгерде бир фактыларга карай турган болсок, өткөн эле кылымдын бир 90-жылдарынын башында айылыбызда намаз окугандар аз эле, жок эле. Рамазан айында орозо кармаган адамдар калбай калган. Адамдар ооз аштыра турган болсо, элди кечинде баарын топуратып жүдөтпөй эле ооз ачарга адамдар күндүз эле саат 3 эле чакырып калышкан. Алардын арасынан бирөө молдокени чакырайлы дегенде, жок, ал молдоке ал оозу жабык, дагы кечинде эле чакырабыз деп калган эле. Айыл боюнча орозону бир эле молдоке кармап калган. Ал эле эмес, курман айтта кээ бир адамдар майрам деп дасторконго ичкилик коюла баштаган. Айылда мечиттер жок эле, култан калган эле. Аллага шүгүр, урматтуу мусульман бир тууганым, Аллага чексиз шүгүр, иймандуу жашоо тартуулады. Бүгүнкү күндө ар бир айылда альхамдулилла мечиттер бар. Элдер болсо арамды, адалды айырмалап калды. Ичкилик ичкендер дээрлик азайып калды. Коомубуз тазалана баштады, урматтуу мусульман бир тууганым. Бул дагы өзүнөн өзү эле келген жок. Мунун баардыгы альхамдулилла элдин иманга келүүсүнө даватчылардын эмгеги зор болду. Ар бир үйдүн эшигин такылдатып, элди Аллага, акыйкатка чакырып, адашкан туугандарды өздөрүн катарына кошуп, оң жолго түшүүсүнө себепчи болду. Коомду терс адаттардан тазалоодо, элестүү айтканда, санитардын ролун аткарып жатышат. Дааваттын адептери, эреже тартиптери Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыздын ага Алла Таала тарабынан пайгамбарлык вазифа жүктөлгөндөн кийин Меккенин ар бир үйүнүн эшигин такылдатып, элди Аллага, анын өкүм буйруктарын аткарууга, иманга чакырган дааваттын эреже тартиптеринин алынган. Ошондуктан даават коомдун баардык катмарын камтып, тоонун тунук суусундай адамдардын жан дүйнөсүн иман аркылуу тазалоо менен бүгүнкү күндө бүткүл дүйнөсүнө таркаган. Урматтуу мусульман бир тууганым, даават деген эмне? Даават дегени Алла Таала адам жана анын урпактарын жер жүзүнө жаратып, аларды туура турмуш өткөрүп жашоолору үчүн дин түшүрүп, аны жайылтууга пайгамбарларды жөнөттү. Ар бир пайгамбар өз үммөтүн Алланын бирдигине, анын элчисине, эки дүйнөнүн бактылуулугуна чакырып, тозок отунан коркутуп, сактанууга чакырып даават берип келишкен. Даават деген сөз араб тилинен алынган сөз, мааниси динге чакыруу, үгүт, насаат дегенди түшүндүрөт. Даават бул ислам динибиздеги ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир пайгамбардын эң негизги милдети бул даават жана ар бир пайгамбардын үммөтүнүн дагы милдети эсептелинет. Алла субханаху ва тааля Курани Каримде мынтип айтат: "Кунтум хойро умматин ухрижат лин нас
Ta'muruna bil ma'rufi ve tenhauna anil munkar. Ey Muhammed'in ümmeti, siler adamlar üçün çıkarılgan ümmetlerdün en jakşısı boldunar. Ankeni siler jakşılıkka buyurasınar, jana jamanlıktan kaytarasınar, jana Allah'a iman keltiresiňer. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala siz menen bizdi Paygamberimiz Muhammed aleyhisselamnyň ümmeti kıldı. Bu jönökei ümmet emes, balkim hayra umma, en jakşı ümmet bolup çıgarıldıňar dep Allah siz menen bizdi maktap jatat Kur'an-ı Kerim'de. Demek, o musulman bir tugandar, Allah Ta'ala siz menen bizdi bardyk ümmetlerden jakşı kıldı. Uşunday bolu tağdır kitebine jazılgan bolçu. Anın kabarı murdagı kebir paygambarlarga munday dep aytılgan ele. Akır zaman paygambarı Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem başka paygambarlardan abzel bolgonda ele, anın ümmeti da başka ümmetlerden abzel bolot degen. Sebebim nede? Sebebi alarga en sıylu paygambar jana toluk turuktu şariat tuş gelgen. Jana alarga ilimnin darbazası açılat. Ar bir takva amaldarın şaktarı alardın emgegi menen önüp ösüp kedet. Alar bir şahar menele çektelbeyt. Je bir kom, bir uru, bir kılı menele çektelbesten alardın emgek maydanı bardık ağlamdın ar bir tarmağın kurçayt. Natijada alardın kelişinin maksatı başka birege jakşılık kalo, kançalık mümkün bolsa alardı beyiştin darbazasından jetkirip koyu. Muna Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin de maksat uşul ele ar bir adam balası, ar bir adam balası, erkek bolsun, ayal bolsun, kaysıl kayanın katmarda iştebesin. Birok bardığı ten baktulu jaşasa eken, uşul kıska jaşoda Allah'ını tanıp, Allah'ın hükümdörün atkarıp, dünyada baktulu jaşap, ölgönün giyin dağı baktulu jaşap, tübölüktü beyişke girseken degen, Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümütü, Paygamberimizin kalosu uşunda ele, oşonduktan urmattu musulman bir tugandar, kelgile, ar bir üsten Allah'ın hükümdörün tanıp jaşayle, özü üst kana beyişke girem demesten, başkalarga davattı bereyle, başka birölörgü çakırayla, başka birölörde Allah mine tanıştırayla. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ar bir üstten razı bolsun. Allah ta'ala ar bir üstte güç kuvat ala nasip kılgan bolsun. Jaratkan Allah bar üstte dünya akirette baktulu adamların katarına koşkon bolsun.